Ассалому алейкум, сиздер менен Ала Тоо 001 YouTube каналы. Достор, биз бүгүн Жалал Абад жамааты, Сузак жамаатынан Биримдик Ала Тоо. Айбек ажы баштаган жамаат келдик. Майлуу Суу жамаатына. Өздөрүн сый тамагына чакырган экен. Максат ака, бир сүйлөп койбойсузбу? Ассалому алейкум, жамаат. Ушу бүгүн Биримдик Ала Тоо деп ат коюлуп, ушу Биримдик Ала Тоо топтолуп отурабыз. Майлуу Суу, Шамал Сай, ушу полный Ала Букага чейин, Жеңиштен, Ак Батадан баардыгыбыз. Кудай кааласа, азыр дагы келе атат жамааттарыбыз. Ушу ынтымакка чакырып, ушу Жалал Абадтык меймандарды чакырып, кичине сыйыбызды көрсөтүп коелук деп мейман Машалла. чакырып отурган жерибиз. Машалла. Кайсыл жерден барайын азыр бул жерге келген? Шамал Сайдан, Майлуу Суудан. Шамал Сай, Майлуу Суу, а? Азыр Ак Бата, Жеңиштен ушинтип келатышат, азыр дагы бар. Дагы келет да балдар, а? Дагы Бул балдар азыр Майлуу Суунун келет. жамааттары бул жерде. Бул Майлуу Суу жамаат, а? Ошо бул ылдый Майлуу Суу жагы. Өзү. Ана жогору жактагыларчы? Ушу мына Шамал Сайдан бияктан, э. Шамал Сай, э? Биримдик деп Ала Тоо Шамал Сай. ушинтип ат коюлду. Жамаат экен. Жамаатыбызга. Ажаке, бир эки ооз сөз сүйлөп коесузбу? Ассалому алейкум, жамаат. Мына Майлуу Сууга келип отурабыз, Ала Тоо жамаатына. Эмне дейбиз, биз ыраазычылык. Кудай кааласа, ушундай сыйга чакырыптыр, өзүбүзчө кеңешип, таанышып, бири бирибизге билбегенибизди үйрөтүп отурабыз. Эми ушу биз ыраазыбыз. Ала Тоо көбөйө берсин, ошол эми. Алмаз, бир сүйлөп кой, Алмаз да. Мынакей, Кудайга шүгүр, жамаатыбыз күндөн күнгө кошулуп, жамаатыбыз чоңоюп атат. Төрага биздики менен, кудай кааласа, баштап ушу. Эмне дейбиз эми, Кудайым ар бирибиздин коробузга береке берсин, иштерибизге ийгилик берсин, жамаатыбыз ар дайым ынтымакта болсун. Эмне ниет кылган болсок, ниетибизге жетели, Кудайым жеткизсин. Ала Тоо жамаатыбыз, ушу Биримдик Ала Тоо. Кудай кааласа, ушу Ала Тоону түктөп, жакшынакай кылып неметкени ушу чогулуп турабыз. Ынтымагыбыз үзүлбөсүн, жакшылыктын үстүндө турайлы. Даңктап, даңазалап, даңазалап, ушуну кубат жайылтып, а? Жайылтып, ар бирибиздин коробузга береке берсин. Жакшы ниеттер менен жакшынакай короолордо мал неметип отурайлы. Айтканыңыз келсин. Өздөрүнүн сый тамактары. Сүйлөп коесузбу? Ассалому алейкум, Биримдик Ала Тоо. Мына бүгүн чогулуп отурабыз. Жолукканыбыз той болсун, ушу тапкан тутканыбыз жакшылыкка буйрусун. Ушинтип биримдигибиз үзүлбөй, ушинтип ынтымакта жүрө берели, чогулушуп, сыйлап бири бирибизди. Ушу баарыбыздын тапканыбыз жакшылыктарга буйрусун. Ассалому алейкум, жамаат. Жамаат. Эмне дейбиз? Ушул баштаган ишибиз ийгиликтүү болсун. Бир гана Кыргызстанга эмес, башка жактарга жайылсын. Башка чет өлкөдөгү мамлекеттерге, башка жака чыгайлы. Каяктан чыккан десе, Кыргызстандан чыккан деп атыбыз даңк болуп, атыбыз улук болуп жүрө берели. Айтканыңыз. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор, куш келипсиңер, биздин шаарга, Майлуу Сууга. Мына Биримдик Ала Тоо ынтымагы мына бүгүн чай уюштуруп, сиздер менен бир жакыныраак угайык деп чогулуп жатабыз. Мына бүгүн, кудай буюрса, ушул жакшылыктар болсун, Аллахым колдосун. Ушул Ала Тоо жамааты атагы чыккан бир мамлекеттердин арасында бири бирине тагы жеткен эмнедей боло турган болсун. Аллахым, ушу баарыбызга ийгилик. Урматтуу жамаат, куш келипсиңиздер. Ушу биздин Ала Тоо биримдик жамааты болуп түзүлүп, мына жаңы уюшуп, жылыш жакшы, мына элдин маанайы жакшы. Кудай кааласа, ушинтип көбөйүп, алдыңкы немелерге чыгайлы, кудай кааласа. Мына уюштуруп, ушунчалык деңгээлде Жалал Абадтан келиптир меймандар, рахмат, сыйлап, бизге жол көрсөтүп. Эми жүргөнбүз мурда, ар кимибиз өз неме, эми башыбыз биригип, ушинтип калсак, кудай кааласа, жакшы ойлор, жакшы ниеттер менен алдыга жылып калсак, кудай кааласа, жакшы болот. Рахмат баарыңарга. Биринчиден, Айбек, куш келипсиңер. Рахмат. Мана ушу Айбек. Сенин ымдооң менен, Максаттын ымдоосу менен Ала Тоо жамааты курулуп, мынакей жаңы түктөлүп калды, жакшы эле азырынча. Мындан нары дагы алдыга жылышка аракет кылабыз, досум. Кудай кааласа, биримдик Ала Тоо болуп жүрө беребиз да. Айтканыңыз келсин. Эмне дейбиз эми, ушу жаңы Биримдик Ала Тоо неме кылып отурабыз. Мына Жалал Абадтан келишиптир. Кудай кааласа, мындан буяна аракет кылып, баарыбыз биримдик неме кылсак, жакшы болот деп. Майсулук Максатка деле чоң рахмат. Эч менен бир аракет кылып, ушинтип дасторкон жайып, баарын чакырып атам. Жакшы боло берсин, баары жок. Тоюбуз ишке ашып, Ала Тоо немеси, породасы жакшы болсун. Айтканыңыз келсин.